aldın, geçki muane. Omottuğu oylar menen, konoktu gepke tartıp, kızıktuğu oyun, gülkü, çağımdığı ırlar. Geçki muane programasında. İş gündörü 19.00'de biz menen birge olmuzda. 19-cu saatin 9-cu minutası kutmandu geçinizdir menen Maral Radiosu'nun ugarmandarı, jana ошондой эле Facebook баракчасынын көрөрмандары, сиздерге кечки маанай тартуулоо максатында кечки маанай программасын баштадык. Бир саат бою кызматыңыздарда сезим Жээнбек болмокчумун. Эми бүгүнкү эфирибизде сөз түрдө конок менен албетте куттуу студиябыздын бүгүнкү коногу дароо эле тааныштырбасам болбос. Чынында казак кыргыз достугу кылымга сакталып бүгүнкү күнгө чейин даңкталып айтылып келет. Бүгүнкү кечки маанай программасынын коногу казак уулу, кыргызындагы уулу десек жаңылышпайбыз, себеп дегенде кыргыздан дагы ордун табалды. Кыздардын жүрөк оорусу жылдыздуу мырза Биржан Байбол мырза, кош келипсиз. Чоң-чоң рахмат. Марал FM тракта угармандары, автокөлүктө отурган тыңдармандар, баршаңызга кеш кайрылуу болсун. Баршаңыз менен жүздөшүп отканыма онлайн түрдө кубанычтам. Чоң рахмат чакыргандарыңызга. Чоң рахмат, маанайыңыз жакшыбы? Ооба, эң сонун маңай. Анан бүгүнкү күнүңүз кандай өттү? Кандай маанайда өттү? Бүгүн аябай бошогон жок окшойсуз менимче. Бүгүнкү күн эрте турган эркектин бириси артык демекчи. Ошо эрте туруп жумуштар аткарган болчубуз. Кудай кааласа жакында сольный концерт болот. Кудай кааласа ошого даярдыкты жүргүзүп атабыз. Бишкекте. Ооба. Оо, сонун. Филармонияда, Кудай кааласа. Ноябрдын 8-9 күнү рекламамды тык коеюн да ошол жерге. Эң сонун ийгиликтерди каалайбыз, күтөбүз чыдамсыздык менен. Эгерде биздин угармандарыбыз, көрөрмандарыбыз көрүп жаткан болсо, 8-9 ноябрда Биржан Байболдун концертин күтөбүз. Кайсыл жакта болот концертиңиз? Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында. Оо, эң сонун. Мына кандай жаңылыктар бар дегичек деле жаңылыктарыңызды балп беттирип айтып салдыңыз. Эң сонун, кубанычтабыз чын дегенде. Анан жакында эле концерт бердиңизби? Токтогул, Талас, Кара Балтага же 7 областка тең баарына тең бердиңизби? Биз майда мен Бишкекте алгачкы тушоокесер концертин бергенден кийин сразу бирден түштүк тараптагы шаарларга барып кайткан болатынбыз. Эми бул сапарда, бул гастролдук сапарда жанагы эң жанагы тарыхый жанагы ырчыларга бай десек да болот го. Сондай күчтө жанагындай шаарларды аралап кайтты. Токтогул жергесине. Токтогул жергеси, Батырлар эли, Манас шаарында. Оо, сонун. Ия, ушундай анын Караколго бардык. Токмок бар, Кара Балта бар. Ушундай аралап кайткан болчубуз. Эми бул кандай өттү? Кандай кабыл алды? Менчи тарыхчаңызды көрүп аттык. Жалаң эле апалар колдоп курчо, апалардын курчоосунда жүрдүңүз окшойт, э? Ооба, Кудайга сан шүгөр, ушундай колдоган апаларым бар. Ар жактан, ар региондон сонун болду концерттерибиз. Өтө сонун болду, прям билмейм, мындай эсте калатындай гастроль болуп келди ошол. Ар шаардын өзүнүн оруну бар. Ооба. Баардык шаардагы угармандарга, тыңдармандарга көптөп алгысымды айтабыз, терең ыраазылыгыбызды билдиребиз. Эң сонун. Эгерде угармандар, көрөрмандар, сиздердин дагы сурооңуздар болсо же каалоо тилектериңиздер болсо биздин WhatsApp номерге, же болбосо Facebook'тан дагы түзгөрсөңүздөр болот. 709-68-06-06 номерлери кызматыңыздарда. Анан акыркы күндөрү Канат Култаев менен иштешип баштаганыңызды көрүп калдык. Мурунку продюсериңиз казак Аслан Камысбаев менен иштешпей калдыңызбы? Эмне болду? Ошол тууралуу сүйлөңүзчү кененирээк. Аслан агабыз менен белгилүү бир себептерге байланышты жумуш убактысы, биз мисалга 5 жылдык контрактыбыз болгон. Бирок өзүнүн бир себептерине байланышты менин жумушун токтоткан болчу. Анан энди мен деле эми баштап келаткан адаммын чыгармачылык жолун. Ошон үчүн жанында аябай өзүнүн жолун көрсөтө турган, энди али жашпын да, балким жаштыкка салынып бирдеңелер билдирип коюм мүмкүн. Ошон үчүн жанында бир үлкен адамдын болгону дурус деп ар дайым кеңешин берип отуратын. Ошон үчүн силердин номер один продюсерлериңизди тартып алдым деңиз. Мен кызганып атам. Тамаша.
Айсонун. Анан угармандарыбыздан дагы билдирүүлөр келип атат. Кандайсың Биржан? Өнүң жагат, жылдыздуусуң, бар бол чыгармачылыгыңды сыйла, ийгилик деген билдирүү бар угармандардан келген. Амин. Салам Биржан уулум, чыгармачылык ийгилик тунук эфир ырдаткылачы деген дагы угарманыбыз бар. Анда келиңиз, ырдайлы кайсыл чыгарманы ырдайсыз? Проблема жок. Проблема жок. Азыр бул жактан коюп берейин. Проблемалар болбосун. Ооба, ошондой эле болсун. Келиңиздер, кадырман угармандар, үн алгыга жакыныраак келиңиздер дагы болушунча чоңойтуңуздар. Алдыда Биржан Байбол, проблема жок. Өз өзүңдү жеңбей, жеңериңди билбей, кыялга жетүүгө жетпей такча дебей, кайгырасың күндө өмүр сүргүн келбей, өкүнбөгүн кайра элдин баары сендей. Карыздарым канча, парыздарым канча, күлүп жүрө берем кайгысы жок жандай. Кредиттерим бар деп ойлонбоймун анча, чечиле талбары чечилгендей болсо, чечилбей талбары чечилбеген болсо. Эх, өмүрүм таттуу, кантем көңүл калды. Сагынасың дайым ал балалык чакты. Ар бир адам үчүн өткөн күндөр таттуу. Бул күндөр да өтөр, барктар бир саатта. Карыздарым канча, парыздарым канча, күлүп жүрө берем кайгысы жок жандай. Кредиттерим бар деп ойлонбоймун анча, чечиле талбары чечилгендей болсо, чечилбей талбары эй чечилбеген болсо. Хейде ушанда отуралы сугармандар, билейбиз, барыңыздарды бийге жакыныраак чакыралы. Карыздарым канча, парыздарым канча, күлүп жүрө берем кайгысы жок жандай. Проблемалар бар деп ойлонбоймун анча, чечиле талбары чечилгендей болсо. Карыздарым канча, парыздарым канча, күлүп жүрө берем кайгысы жок жандай. Проблемалар бар деп ойлонбоймун анча, чечиле талбары чечилгендей болсо, чечилбей талбары эй чечилбеген болсо. Баракелде, баракелде, бул кол чабар сиз үчүн жаңысын азаматсыз. Кайра-кайра эле ырдатып отурум келет го чиркин. Азаматсыз. Эми көз тийип калмасын. Ооба, көз тийбесин, көз тийбесин. Анан Кыргызстанга чыгармачылыкка байланыштуу көчүп келдим дедиңиз. Дээрлик жарым жыл өттү. Анан Казакстанды сагынбай элесизби? Ата-энеңизди же барып учурашып турасызбы? Ооба, азыр 21-чи кылымда. Баягы же ат энеңиз бул жактабы дегендей. 21-чи кылым, баягыдай ат үстүндө жүрүп иштерткөн ан жака, иштерткөн мына жака эмес. Кудайга сан шүкүр, азыр мына 1-2 сааттык жол ат энеге барып үчүн. Казакстандагы достарымды сагынсам, алар келип турат, болмосо мен барып турам. Арине эки ортодо жүргөн баламын азыр. Бир аягым Кыргызстанда, бир аягым Казакстанда. Оо, сонун. Ошондой эле болсун. Анан бир суроо кызыктырып атат. Жакында эле инста баракчаңыздан көрдүк. Калыз Жакыпов экөөңүздөр желектерди жамынып алып, кыргыз казак желегин жамынып алып ушундай бир сонун видео тарткан экенсиздер. Анан жакында сиздердин дуэт күтөбүзбү? Бул эмне болгон видео же клиптен үзүндүбү? Мына ушул суроо кызыктырып атат да. Биз энди өзүм замандаштарым да калыс деген э. Кудайга сан шүкүр, ушундай достарым барына кыргыз элинен. Энди чыгармачылык жалпы энди бир
кемеде жүргөн адамдарыбыз ошон үчүн ар дайым хотя бы дөйтөрдө алсак да бир шаармачылык жолдорубуз байланыштуу болуп турган дүрүс деп ойладык. Анан булган бир себеп калыс бир концертте бир кийим кийгенин байкап калдым да. Ошо кийимин костюм шалбарын мен деле алган болчумун да, анан ага чалып атпайм ба, окшош экөөңүздөр. Канча калдың деп коем. Канча калдың деп. Ошон бирдей жерден бир жерден алган экенбиз, экөөбүздүн деле вкусубуз окшош экен. Ошо анан сүрөткө түшүп коелу, эгиз кооздой эле деп койгом. Анан доке давай желектер алып балачага барып тартып келели видео деп, мындай сонун видео болсун деп калыс айтты. Анан мен макулданып экөөбүз сонун кылып барып тартып келдик. Ошо сонун сонун ушунчалык өзгөчөлүк, сонун жаратылыштын коозу менен аябай сонун видео болуптур чындыгында. Ооба, чоң рахмат. Эң сонун. Анан бул жактан угармандарыбыздан келген билдирүүлөр бар экен. Салам Биржан, кутман кеч, тонуга эфирге алайым. Негатив комментарийлерге көңүл буруп жооп бересизби деген билдирүү бар экен. Негизи андай комментарий барбы? Негатив. Сөзсүз түрдө болот го. Анан ага көңүл бурасызбы? Мен кичине көңүлүм ооруп калат кийде оккан кезде. Мындай эми кыргыз элинен жазып атканда катты деле мындай тийип кетпейт да, энди мындай өзүнчө по-своему тиет деп коеюн. Казакстандан да угармандар жашат го. Ар кандай тилдерин айтып. Ооба. Эмне иштеп жүрсүң Кыргызстанда деп. Жанагындай ауыр-ауыр бир сөздөр жазып жиберсе мындай көңүлүм ооруп калат ушу казактар жазган кезде. Ошо өзүңө билмейм, башка бирөөнүн шыбыгына көргөндө, шыбыгына катты тийгенден көрө акешеңдин шыбыгы катыраак тиет дегендей, ушундай кээде катты тийип калат да өзүбүздүн казактардын сөздөрү. Ооба, баягы чыгармачыл адамдар баягы жүрөгүбүз назик келет эмеспи? Кичинекей эле бир оор сөз катуу тиет эмеспи? Ооба. Анан бул жакта каалоо тилектер бар. Салам Биржан, чыгармачыл ийгиликтерди каалаймын, азаматсың, көптөгөн ийгиликтерди багындыра бер деген угарманыбыз бар экен. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Анан мындай суроо бар экен, кайсы музыкалык жанрлар сизге жакын деген дагы билдирүү бар экен. Жалпы мындай медляк го бизге кер, мен билмейм, өзүм кийде медляктарды сонун ордоп чыгам да жанрдан. Анан шаңдоорлор жанрынан. Менинде катты музыкалдык билим болмагандан кийин азыр мындай кылымий түрдө айта албай атам силерге. Ошон үчүн элге карапайым тилде сөйлөйүн да, жалпак тилде. Элге карапайым тилде. Шаңдоо ошо. Жалпы көп германдарым айтат, сен мындай муңлуу эмес, сага шаңдоорлор жарышат экен деп. Эң сонун, эң сонун. Анан жеңелер деген ырдаткылачы деген дагы билдирүүлөр бар экен бул жакта. Сөзсүз түрдө алдыңкы мүнөттөрдү ырдатабыз кадырман угарманым. Дагы кандай сурооруңуздар бар жана ошондой эле каалоо тилектериңиздер бар, жазсаңыздар болот. 709-68-06-06 номерине WhatsApp'тан билдирүү жөнөтүңүз жана ошондой эле Facebook баракчабыздан түз көрүңүз биздин Биржан Байбол мырзаны. Анда келиңиз дагы бир жагымдуу чыгармага кезектүү берелик. Кайсыл чыгарманы? Жаным деген чыгарманы коюп берейинби? Давайте жүрөгүмдөгү тумарым болот. Тумарым деген Сарлык Камбарлиев ахын. Болду, болду. Композитор акамдын сонун бир ыры бар болчу, ошо мага белекке берген. Кеттик анда эмесе. Рахат алам жаным сени сүйүүдөн, да жабаймын жаным сен деп жүрдүн. Мени түшүнгөн, мени таңдаган, сенин бар экениңе сүйүнүп. Кубат алам жаным сени сагынып, махабаттын жылы оту жагылып. Кыялымдагы бакытым болуп, калгансың жүрөйүмө жазылып. Бүгүн барам сага гүл алып, дос болчу жаным кубанып. Сен менин аманатым асылым, жүрөгүмдөгү тумарым. Бүгүн барам сага гүл алып,
тосып алчы жаным кубанып. Сен менин аманатым асылым, жүрөгүмдөгү тумарым, томарым. Seni menin bildim suyu terengim, canda bul can menin keregim. Seni suyumun uşul tübülük, dökümüz bir buludum sebebi. Bugün baram sağa gül alıp, dost balçı canım kubanıp. Sen menin amanatım asılım, jürögümdö tumarım. Bugün varım sana gül alıp, toz balçı canım kubanıp. Sen menin amanatım asılım, jürögümdögü tumarım, tumarım. Barakinge. La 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 la. Sağa gül alıp, toz balçı canım kubanıp. Sen menin amanatım asılım, jürögümdögü tumarım. Bugün baram sağa gül alıp, toz balçı canım kubanıp. Sen menin amanatım asılım, jürögümdögü tumarım, tumarım. Barakeldi, barakeldi. Azamat siz bu kavçalar siz üçün janırsın. Anam bul jürögümdögü tumarım degen ырды Зарлык Камбаралиев белеке берди деп калдыңыз. Анан мурунку маегиңизден да угуп калдым. Буюрса Зарлык Камбаралиев менен дуэт ырдайм деген дагы оюм бар деген. Ошол оюңуз ишке ашып атабы? Алдыда дагы кандай пландарыңыз бар? Ой, эски интервьюлардан эзилеп чопсуз эле. Баарын тештеп чыктым. Сан. Ушундай жакшы эле мындай. Баардан карап чыккан. Так, Зарлык акам менен ниет болгон, бирок эми энди башталып атат го. Кудай кааласа, алдагы убакта болот деген ишенчтебин. Азыр Зарлык акам да кичкене өзүнүн чыгармачылыгы менен кудай кааласа окслерде жана арпалыш жүр пока. Кудай кааласа алдагы убакта неге айтпаска буюрса. Буюрса. Күтүп туралы. Мындай өтө кыргыз элинин баардык мисалы ким ырдап атат баардыгына жазып берген да. Эң сонун ырчы, обончу, акын. Со. Бир оксу менен дуэт аткаруу тоже бир кыял да. Анан 7-8 ноябрда концерт коем деп калбадыңызбы? Ага даярдыктарыңыз кандай болуп атат? Кандай өзгөчөлүктөр бар? Кудай кааласа жакшы даярдыктар буюрса, иншалла бул жолу концертибиз жанагындай живой инструменттер менен ырдалат, бенд деп коет, баягы да ВИА ансамбль деп коет, ушундай жана барабан, гитара деген сыяктуу ушундай инструменттер менен живой ырдалат. Анан биринчи блогу менен экинчи блогу ушундай бенд менен ырдалат өзүнүн ырларынан. Анан үчүнчү блог жаңы ырлар буюрса. Ошо әлі еш кайка чыкпаган жаңы ырлар жаңырат кудай кааласа. И жаңы дуэттер кудай кааласа деп. Кимдер менен эгерде сыр болбосо кимдер менен дуэт аткарасыз? Сыр болуп кала берсе кеп. Сыр болуп калсынбы? Макул, угармандар, көрөрмандар сыр болсун. Аябай сонун мыкты деңгээлде өтөт деген ишенчтебиз. Андыктан баарыңыздарды күтөбүз 7-8 ноябрь саат 18:30 болуш керек менимче. Сааты канча? Сол саатын тактабадым. 8-9 өзү 21 күн каптым мен баарын эсептеп келдим келсем. Али жүрбүз го. Кудай кааласа
Энди бир алла, айтор Аллах тааламан сан шүкүр постоянно осындай болуп турат. Аллаа. Бирок Кудайга шүкүр, мен ишенем. Аа, себеп дегенде продюсериңиз Канат Култаев. Ошол себептен мен дээрлик толук түрдө ишенчтемин. Ооба. Анан бул жакта угармандарыбыз ассаламу алейкум, Арал радиосунун жалпы жамааты жана бордош Биржан иним азаматсың, эки элдин маданиятын өркүндөтөр, чыгармачылык ийгилик деп билдирүүсүн калтырган экен. Амин. Айтканыңыз келсин. Чоң рахмат сизге. Анан бизде бир оюн бар. Ага. Ля-ля-фа ойнос. Көрөлү. Угармандар, келиңиздер, колуңуздарга телефонду кармаңыздар дагы ойноңуздар. Биржан Байбол менен сонун мыкты маанайда оюн куруп бериңиздер. Андай биз баштадык. Келиңиздер, барыңыздарды байланыштан күтөлү 709-68-06-06 номерин териңиз, жол болсо 0312-68-06-06 номерлери кызматыңыздарда. Сиздер байланышка чыксаңыздар, Биржан Байбол мырза сиздерге жардам берет. Ал эми сизге оюндун жүрүшүн тааныштырып өтөйүн. Бул нота оюнубуз 3 турдан турат. Биринчисинде болсо 10 нота, экинчи турда болсо 8 нота. Ал эми үчүнчү турда болсо 4 гана нота. Мына ушул 3 турдан өтсө, демек угарманыбыз жеңүүчү аныкталат. Келиңиз, угарманыбыз байланышка чыкчакты экөөбүз ойноп туралы десек, угарманыбыз бар экен, кабыл ала аланды. Ужума. Кабыл алды канда. Саламатсызбы, кутмандуу күн. Алло. Саламатсызбы, кутмандуу күнүңүз менен. Саламатчылы. Мүмкүн болсо үн алгыны таптакыр эле өчүрүп салыңыз. Себеп дегенде экөөңүзгө тең жолтоо болот, э? Аа, түшүнүктүү. Таанышалы, аты жөнүңүз? Менин атым Габриэл. Оо, өзгөчө аткен, э? Габриэл деспи? Габриэл. Оо, эми айтпай эле коеюн, тилим тишим сынып кетчү деп атат. Кош келипсиз. Кош келипсиз. Оюндун шартын жогоруда окусаңыз керек, э? Ассаламу алейкум, Габриэл байке. Алейкум ассалам. Сизге чыгармачылык ийгиликтер. Амин, айтканыңыз келсин. Азыр биринчи турда болсо 10 нотадан турган чыгарманы коюп беребиз. Ал чыгарма кимге таандык жана кайсылыр, мына ошону тапсаңыз экинчи турга өтөсүз. Экинчи турда болсо 8 нотаны коюп беребиз. Андан өтсөңүз 4 нотадан турган чыгарманы коюп беребиз. Даярсызбы? Түшүнүктүү, даярмын. Кеттик анда эмесе. Сизге ийгиликтерди каалайбыз. Жакшылап кунт коюңуз. Биржан мырза, сиз дагы жакшылап окуңуз. Анан сиз угарманыбызга жардам бересиз. Таппай баратсам, мындай үнүңүз менен огон созосуз, э? Кетти анда эмесе. Бул кайсыл чыгарма? Кыршоо. Ала кыргызча экен. Келиңиз, дагы бир жолу коюп берем. Жакшылап угуңуз, э? Муну баарыбыз сүйүп угабыз. Тара-та-та-та-ра-та-та. Дагы бир жолу коюп беренче. Дагы бир жолу. Бүгүн аябай мындай угармандарга аябай жардам бергим келип атат негедир. Анда дагы бир жолу коюп берем. Най-най-най деген эркен. Аягын улап койчу. Най-най-най-най сүйгөнүм менин. Ой, берекелде. Менде жооп жок. Жооп жок, э? Биржан мырза, сизде кандай болуп атат? Жооп барбы? Ал жакты карабай эле коюңуз. Жардам бере албайт. Ят. Энди мен балким... Так. Най-най-най. Ару затым эмеспи? Баракелди. Айтпай, он созбойт белеңиз. Макул. Сиздин урматыңызга кол чалар менен угарманыбызды экинчи турга узатабыз. Бул чыгарманы билесиз да, ару затымды. Келиңиз, билген болсоңуз, бир куплет ырдап өтүңүз, угарманым. Биржан мырза жардам берди. Эми сизден бир куплет ыр болсун. Келиңиз. Укпай калган окшойт. Угарман.
Угатасыз бы? Угатабыз. Жакшы угатабым. Биржан мырза сизге жардам бербеди, атын айтыпчы. Эми экинчи турга өтүп атпайсыз бы? Бир куплет ырдап койбойсуз бу ару затымырдын? Бу сөзүн мен башка бир ырдап берсем болобу? Макул, макул, макул. Кылымдардан кылым карыты. Ауде. Сиң угатан үн окшош экен. Осу агылы. Сан. Балжы таңган таттуу кымызда. Ауде. Ей, баракелде. Жердин сусун багынды. Ей, чиркин. Дагы алы сараңда. Ата жуттун. Кеттейт санамда акыл айтып асыл кеп айткан аталардын келин сагынам. Ай, баракелде, баракелде, бул колчолор сиз үчүн жаңырсын азаматсыз. Анан дуэт урдачунайге окшойбуз, же Биржан мырза менен дуэт урдачунайга окшойсуз, сенин жакшы экен. Эң сонун. Экинчи турга кош келипсиз. Экинчи турда болсо бир аз оорураак. Себеп дегенде 8 гана ноталык ырды коебуз. Даярсызбы? Даярбыз, даяр. Кеттик анда эмесе жакшылап угуңуз. Мен музыканы койдум. Бул кайсылар болду экен? Угарман, үн агыны өчүрүп салыңыз. Ошол себептен сизге тоскоол жаратып атат, э? Өчүрүп салыңыз. Биржан мырза, сиз жардам берсеңиз болот. Ойлонуп атам азыр, дагы бир жолу коюп берсеңиз. Сөз түрдүм, сөз түрдүм. Угарман, келиңиз дагы бир жолу коюп берейин. Бул кайсылар болду экен? Мен кезекти Бекжан мырзага берейин. Бекжан мырза? О, кудайым аа. Кудайым аа, сабыр берегин. Мени мынча кыйнап койдуңуз. Дагы бир жолу коюп берейин. Казак кыргызга тең бир ырлар болсо балким билип калышы мүмкүн. Азыр андай да ыр коюп берем. Буюрса, экинчи угарманыбыз кандай да ыр коюп берем. Азыр дагы бир жолу угуңуз, э? Көрөлү. Мен жардам болсун бүгүн аябай. Жакындап атасыз бир аз. Деп казакча ойло. Ой алла, өлөтүн болдук го. Келиңиз ий. Азыр ай казак. Аракет кылып көрүңүзчү. Кылып атам, кылып атам келиңер. Жармандарма ят болтуну. Эх. Угарман, вариант барбы? Вариант. Вариант бул бул билбейм вариант жок. Келиңиз бир вариант айтып көрүңүзчү. Чагылган. Чагылган дейсизби? Ай-ай-ай, тилекке каршы сиз менен кош айтышат экенбиз. Чоң рахмат, байланышка чыкканыңыз үчүн бар болуңуз. Кечиңиз көңүлдү өтсүн ооба. Мени алып кеттиң. Бизде болсо экинчи угарманыбыз бар. Кабыл алдык. Саламатсызбы, кутмандуу күн. Кутмандуу кеч. Алло, саламатсызбы. Саламатсызбы, кутмандуу кечиңиз менен. Бирге болсун силердан. Рахмат, таанышалы, аты жөнүңүз? Канат атым. Канат мырза, кайдан байланышка чыктыңыз? Чечкандан. Бул оюнду жогоруда уксаңыз керек, шарты сизге тааныш, э? Унаада угуп баратып азыр кызыгып кетип, табып алып чалып атпаймынбы? Ассалам алейкум, Канат байке, кош келип атасыз. Алейкум ассалам, кош келипсиң Кыргызстанга. Рахмат, чоң рахмат. Жанагы эме болчу да, элүү жаш. Ошол болчу да. Ооба, ошол болчу да, бирок азыр сизге аны койбоймун. Башкалардан коемун. Даяр болсоңуз, анда
баштадык. Бул ырды Биржан мырза сиз деле жакшы билет болушуңуз керек, андыктан жакшылап тыңдаңыз. Жакшылап угуңуздар, мен коюп баштадым анда. Бул кайсы ыр болду экен? Айрылык болуп калды го ноталар. Эмне болуп калды? Ноталар айрылык болуп калды. Ошондой болуп атпайбы? Ой. Кайра коюп берем, кайра коюп берем. Жакшылап угуңуздар эм. Мына. Биржан мырза тапты окшойт. Да, мен продюсерим отурда калды. Кайра-кайра кылчактап жардам сурап атат окшойт. Ал жакты кадап ойлобоңуз. Оо, кисине таппай отур эми. Кечирим сурайм, ренжимеңиздер мага. Эч нерсе болот, бул оюн, жөн гана оюн. Келиңиздер, дагы бир жолу коюп берүүгө даярмын. Жакшылап угуңуздар. Най-на-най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  дейткен ар жагы. Бул кайсылыр болду экен. Аябай создум окшойт, э? Атайын. Кудай ау. Сизге мындай тааныш болуп атабы? Жок, өнү мындай мелодиясы тааныш болуп атат. Хотя бы мындай ырдын атын биринчи жарын айтып коесуз ба? Баштамасын айтам. Жи. Жи? Ооба. А жи дейсиз ба? Кайтып нетиңчи үнүн нетип бериңчи мага. Кайра дагы бир жолу коюп берейинби? Ооба. Макул, макул, макул. Сиз сурап калыптырсыз. Бул кайсылыр? Жолуккангандай жакшыга келип атабы го кичине. Бир аз келип атат, бирок алыр эмес да. Жакшына кайым деген ыр эмес ба? А да? Ошону серьезно. Ай, угарма. Ай. Эжебиздер байт. Ай, Биржан мырза айткан эле таап койдуңуз. Эң сону келиңиз, сизден бир куплет ыр болсун. Ушуларды созуңуз. Ошонун урматына сизден бир куплет ыр. Ой, бир куплет. Мен ырган жок. Ушул ырдын эле бир куплетин чогуп салыңыз. Укканыңыз жок. Биржан менен чогуу ырдайбы? Биржан мырза экеңиздер чогуу ырдаңыздар. Ой, бул уят болчу. Келиңиздер. Давайте жана жолуккангандай жакшынып өтсөм андай эмесдир. Просто мына жакшынакайым дегенди мен катты деле жакшы билбейсиз да? Макул анда. Жолуккан кандай жакшы ырдайт экен сугарман? Жолуккан кандай жакшы, жолукса кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы. Баракелде. Канатбай экен, мен көрүшүп турганга эмне жетсин деп. Ооба. Эң сонун Канат мырза экинчи турга кош келипсиз дейли. Бирок экинчи тур 8 ноталык, бир аз кыйыныраак. Ийгиликтерди каалайбыз. Бул жолкусунда эми өзүңүз аракет кылыңыз, э? Эми Биржан мырза деле жардам берет, бирок өзүңүз аракет кылыңыз. Келиңиз, анда мен коюп берейин музыканы. Жакшылап кунт койбоңуз. Бул кайсылар болду экен? Сагынам, сагынам, сагынам Гүлжигит Татыбеков. Баракелде. Кардыңыз го. Чоң рахмат. Баракелде. Азаматсыз. Эми сүйүнбөй туруңуз, үчүнчү тур бар да. Эми үчүнчү тур. Ооба. Үчүнчү тур бар. Сүйүнбөңүз. Үчүнчү тур аябагандай оор. Себеп дегенде 4 гана нота. Даярсызбы? Даяр. Угарманым качып кеткенби деп атпайм, барсызбы? Болду, анда мен коюп берем музыканы, кеттик. Бул кайсылар? Дептереден. Дагы бир жолу коеюнбу? Дептереден Богомойдон калып кеттиңиз окшойт. Дагы бир жолу коеюн, э? Жакшылап угуңуз. Бул кайсылар болду экен? Казактарга жакындыгы бар мына ардын. Жок па? Жакыны? Ооба, мындай
Tan сыгырып атайын. Эми жакын эле? Жакын эле? Төштөбү? Дагы бир жолу коюнча. Фаридом эмеспи? Кандай дейсиз? Фаридом эмеспи? Жок, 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 ал эмес экен. Муну сизге жардам берейин. Ырчы айым ырдайт экен да бул ырдычы. Айым. Анан дагы бир жолу. Кандай дейсиз? Яңы чыккамы же эски ырбы? Эми ортосунда. Аябай деле жаңы эмес, аябай деле эски эмес, ортосунда да. Келиңиз дагы бир жолу коюп берем. Бул кайсылар? Сиз өзүңүз көрөсүз го дейм жанагындай батечка берип. Мен да оңсуз болуп айтпайм буларга. Тыт-тырым. Ой Алла. Тыт-тырым бойдон калып кеттик эш. Тыт-тырым баридам. Тыт-тырым. Ожо болсо. Бул ырчы айымдын аты. Атын айтайын сиз ырдын аталышын табасызбы же ырдын аталышын айтайын сиз айымды табасызбы? Эми үчүнчү турга келдиңиз, уткаргым келип атат. Аябай кыйынчылыктарды басып келдиңиз болушунча. Ырды айтыңызчы, айымды ырды көп кишилер аткарганда туурабы? Жок, бул ырды, бул ырчы айым өзү эле аткарат экен да. Анда мен ырдын аталышын айтайын. Албетте белгилүү ырчы, белгилүү ырчы. Ырдын аталышын айтайын, сиз ырчы айымды табыңыз анда, э? Саламат Садыков апамыз эмес па? Гүлүн Садыкова. Азыр мен ырдын аталышын айтам. Башканы жаным дебе деген ыр экен. Бул ырды ким ырдайт эле? Сен менин сезимим барын. Най-на-на, най-на-на, най-на деген жерлерин билем да. Аябай жардам берип атам, угарман. Эмне болуп атасыз? Асель Кадырбекова деп атабыз. Ай, көмөктөсүп коюшу. Ой, угарман. Макул, макул, сиз уткаралычы. Азамат сиз, Канат мырза. Жеңиш кут болсун. Мыкты оюн куруп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Эми сүйүнөрөңбү? Сүйүнөрүңүз эми, сүйүнүңүз. Эң сонун, мыкты оюн куруп бергениңиз үчүн ыраазычылык. Сизге рахмат, сизге рахмат. Сизге да рахмат, Канат байке, Алла ыраазы болсун. Экөө чогуу жеңдик. Ооба, ооба, чоң рахмат сизге. Белекти эртең. Аткени менен көптөр, көптөр дуэт ыйгызып айтпайт экен мен. Биржан менен дуэт ырдап койдук жана. Ооба. Эң сонун, эң сонун. Чоң рахмат. Бар болуңуз. Канат мырза, анан эртең күтөбүз, белегиңизди алып кетиңиз 12:00 кечки саат 5:00 чейин, э? Эмне беле? Белек сыр, сыр бойдон калсын. Макулуңуз. Концертиме билетпи? Жок, жок, жок. Тилекке каршы ал дагы буюрса, жакындаганда. Битик, битик, жакшы ниетип атат. Кудай калса 2 билетиңиз даяр Канат байке сизге. Кудай калса. Болду мына мына. 9-9 ноябрь күнүнө, иншалла. Биз билеттерди ал даярдаган жокпуз, бирок контакт алмашып сизге кудай калса берип коебуз. Ай, мына Канат мырза. Ай, ай. Бүгүн 2 билет утуп алдым да. Ооба, ооба. Бирок мени коянаттыңыз. Азамат, сиз бар болуңуз. Сиз менен кош айтышалы. Чоң рахмат байланышка чыкканыңыз үчүн ыраазычылык билдирели. Сонун мыкты оюн куруп берди. Анан эми жагымдуу чыгармага кезектөр эле. Ушинтип эле. Буксунун номерин алып калдык го, билесиз. Албетте. Болчу. Болду, болду. Анан кайсыл ырды ырдайбыз? Жаным деген ырды бир созобузбу? Ага. Жаным деген ырды созо берелчи. Азыр эмне болуп атабыз я? Умдашып жумдашып эле. Кичине чыгармачылык тобум ушундай болуп атат. Кечирим сурайм алдыла. Ала, кеттик анда эмесе жаным аттуу чыгарма Биржан Байболдун аткарысында. Билеличи. Ооба. Хей! Күлүп турган чамалың, мен өзүңдү самадым. Гүл ичинен сени бактылуу кыламын, сенсиң чырагым өмүрүмдү арнап. Жылмайып күлүп кой, эркелеп сүйүп кой жаным.
Жалмайып күліп қой, еркелеп сүйіп қой жаным. Бейде. Шап. Жаратқаным маға берген білегім, жашадоу жалғыз менің керегім. Ай жүзіңі арбалдым, мен өзіңді арнадым. Әзіліп жүрігім еңседі көңілмен жетемін саға. Жылмайып күліп қой, еркелеп сүйіп қой жаным. Жылмайып күліп қой, еркелеп сүйіп қой жаным. Ай, бәрекелді. Егер білсең сен де менің жүрегім, қандай бақыт мен де сенің жүрегім. Ай жүзіңі арбалдым, мен өзіңді арнадым. Әзіліп жүрегім еңседі көңілімен жетемін саға. Жылмайып күліп қой, еркелеп сүйіп қой жаным. Жылмайып күліп қой, еркелеп сүйіп қой жаным. Ай жүзіңі арбалдым, мен өзіңді арнадым. Әзіліп жүрігім еңседі көңілімен жетемін саға. Жылмайып күліп қой, еркелеп сүйіп қой жаным. Жылмайып күліп қой, еркелеп сүйіп қой жаным. Хайде! Баракелде, баракелде, азаматсыз. Керемет аткаруу бир жандай болдум, карасында жаңырдым. Бул калчалар сиз үчүн жаңырсын, келген каттарга улуу тилектер бар, өздөрүнө жеткирели. Салам Марал, сезим айым. Бул болсуз чиркин, ий келген коногубуз андан да бетер жаркылдаган бир жан тим эле торгой дейт. Негизине жакшы адамдардын дүйнөсү таза, дили ак болот дейт. Сонун адамдар ийгилик каалайм. Бир жан эки элдин ынтымагын бекемдеп, мыкты ондорду жаратып жүрө беришиңе чын жүрөктөн тилектешмин. Терең урматым менен Жармагүл айым билдирүүсүн калтырган экен. Жармагүл эже, сизге ысык салам, чоң рахмат. Тилек каалооларыңызга сизде Кудай каласа. Салам Арал радиосу, кутман кеч, тунук эфирге алайын. Эфириңер сонун жүрүп атат. Анан Биржан мырзага суроом бар эле дейт. Эмнеден эргүү аласыз? Бош убактыңызда көбүнчө эмне кыласыз деген билдирүү бар экен. Жалпы мен эмнеде китеп оккан жакшы көрөм. Изденес жасап өзүмө эмне концертке керекти, мындай адеби сөздөр керек болот го, ошону менен изденетин жайым бар кийде. Энди азыр мындай прям китеп алып окуйтун заман эмес го. Азыр онлайнда китептер карай берүүгө болот да. Ооба. Сотка аркылуу. Ушундай мен заниматься этим нелерим бар. Энди чыгармачылык адам болгондон кийин, элдин алдында жүргөндөн кийин сөз саптабың, сөйлөө манерин дурус болгон жөн деп ойлойм. А сөйлөө манерин дурус болуу үчүн сен китеп окуган дурус деп ойлойм. Азык да байлык берет. Ооба, да, ооба, да. Анан канча бир туугансыз деген дагы суроолор бар экен жакта. Мен үй бөлөмдө үч бир тууганбыз. Үлкөнү мен, менен кийинки иним бар, анан кичинекей карындашым бар. Менен кийинки инимдин аты Дияс, анан кийин кичинекей карындашымдын аты Нурайым. Ошо. Бирөө урдап ататпа биз менен параллельно? Ошону айтам да. Азан чакырылып атыптыр. Ай. Эң сонун. Кыргыз казак элинин көпүрөсү болуп жүрө бере кой, ата энеңе рахмат, сендей баланы тарбиялап өстүргөн деген билдирүү бар экен Бегимжан эжебизден. Чоң рахмат Бегимжан эже, эле апа. Апалардын жан баласы аман жүр, концертиң аншлаг менен өтсүн деген дагы билдирүүлөр бар экен. Алга Биржантай, Биржан ийгилик деген дагы билдирүүлөр бар экен. Чоң рахмат.
Эң сонун. Чоң рахмат, убакыт деген учкан куш экен. Жалпы кагыл тилек суроолорду берген угармандарыбызга терең ыраазычылык билдиребиз дагы сизге эркин микрофон сыналы. Ооба, барша Марал FM жамагаты, тыңдармандары, георгмандары, баардык кыргыз элиндеги мен тыңдармандарым сиздерге аябай ыраазымын, чоң рахмат айтам. Кудай кааласа жакшы күндөрдө жолукканча баршаңыз менен үй бүлөлөрүңүздө тек гана кубаныч болсун. Ошо кубанычтарыңызга биз атсалышып жүрө берейик. Кыргыз казак достугу арттыра берсин, бекем болсун, берик болсун. О, илгерден ата бабаларыбыз дос болуп келген. Кудай кааласа ошону биз урпактары жалгастырып келе жатабыз. Даңктайлы, барктайлы. Иә, кудай кааласа. Көз тиймесин, сөз тиймесин эки элибиздин ынтымагына, кудай кааласа. Сиздерге кыйында кызык жумуштарыңызга тек шыгармачылык табыс тилеймин. Өнүгө бериңиздер. Кыргыз элибиз өнүгүп аткандай, ушундай эле сиздер да өнүгө бериңиздер. Чоң рахмат, чоң рахмат, мыкты сөз. Бир саат бою угармандарыбызга, көрөрмандарыбызга мыкты маанай тартуулап, убактыңызды бөлүп келип бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Буюрса 8-9 ноябрда концертим болот деп атасыз. Алдыңыз дагы мыкты деңгээлде, ойдогудан дагы мыкты деңгээлде өтсүн. Амин, айткандарыңыз болсун. Бар болуңуз. Ал эми биз болсо кечки маанай программасын жыйынтыктайбыз. Кадырман көрөрмандар, угармандар, кызматыңыздарда бир саат бою сезим жеми колдум. Бир сааттык эфирибиз сиздерге жакты деген ишенчтебиз. Бар болуңуздар, кечиңиздер көңүлдү атсын. Жан дүйнөнү жарыккан жарык шамдай, бийигинде маралдын кечки маанай. Умуттуу ойлор менен коноктуу кепке тартып, кызыктуу оюн, күлкү, жагымдуу ырлар кечки маанай программасында. Иш күндөрү 19:00 биз менен бирге болуңуздар.